Bismillahirrahmanirrahim. Акыркы тема хатиматун фит тасаввуф. Акыркы сабагыбыз, акыркы темасы бул тасаввуф менен жыйынтыктайт. Башында айткандай башка китептерден айырмасы, башка китептерден өзгөчөлүгү а, адамга керектүү акыйданы дагы айтып берди. Адамга керектүү негизги фыкый эрежелерди дагы айтып берди. Анын эң керектүү болгон тасаввуф темаларын дагы айтып берет. Хатиматун фит тасаввуф. Хуа tasavvuf деген эмне? Tasavvuf деген эмне десе, хуа тажридул қалби лиллахи та'ала ва ихтиқару ма сиваху. Сопучулук деген ошол жүрөктү Алла Тааланын ыраазылыгын табуу үчүн, Аллах үчүн бошотуу. Жүрөгүндө Аллахка гана орун болуш керек деген сөз да. Ва ихтиқару ма сиваху, анан Кудайдан башкасын ошо Кудайды урматтагандай деңгээлге чыгарбоо. Эң жогорку деңгээлде Кудайга сыйынуу, Кудайга ишенүү. Ошол Кудайды жүрөк менен сезүү. Анан Имам Газали айтат: "Ва хасилуху яржу иля амалил қалб вал жаварих." Жалпы жыйынтыгы ошол сопчулуктун жыйынтыгы эмне десе, бул жүрөктүн амалын, анан дене мүчөлөрдүн амалын үйрөтүп бере турган илим. Жүрөктүн, анан дене мүчөлөрдүн амалын үйрөтүп бере тургандай илим деп айтат. Фарақибиллаха та'ала фи жами'i халатик. Кандай гана абалда болбо, Кудай Тааланы ээрчи. Кудай Таалага моюнсун. Би ан табда би фи'лил фараид. Эми ошо Кудай Таалага моюнсунуп, Кудай Тааланы ээрчүүдө кантип баштайсың десе, эң эле биринчи парз амалдарыңды аткарасың. Намаздарыңа бекем болосуң. Парз амалдар бар да, парз амалдарыңа бекем болосуң. Ошолорду аткар. Ва таркил мухаррамат, анан арам иштерди токтот. Арам иштерди ташта. Сумма навафил, андан кийин этап менен, андан кийин нафил амалдарга өт. Парздарыңды аткар, арамдардан сактан, андан кийин нафилдерге өт. Ошо парз арамдар менен эле жүрө бербестен нафил амалдарга дагы өт. Вал макрухат, макруха амалдарды ташта. Нафил амалдарды аткарууга аракет кыл. Ошентип Кудай Тааланы ээрчүү дегенде ушул амалдарыңды аткарып бекем бол дейт. Вал якун ихтимамука би таркил манхи ашадда мин фи'лил ма'зур, фи'лил ма'мур. Тыюу салынган бир ишти таштоо, күнөө ишти таштоо. Сен бир жакшы ишти аткар деген иш бар го. Мисалга мындай иш аткар деп бир буйрук берген да, ошол буйрукту аткарууга караганда муну тыюу салынган ишиңди таштаганга өзгөчө көңүл бур дейт. Өзгөчө көңүл бур. Ошол тыюу салынган ишиңди таштоого, андан сактанууга өзгөчө көңүл буруп аракет кыл. Ва атакид аннака муқассирун фима атайта бих. Сенде ушундай ишеним болуш керек дейт. Сенде ушундай ишеним болуш керек. Сен жасаган иштер, сен кылып аткан иштер бардыгы мындай бир толук, жеткиликтүү, жанагы 100% аткарыла турган иштер эмес. Сен жасап аткан иштериң ибадатың деле, намазың деле, окуган илимиң деле, негизи эле кандай гана иш жасаба, мындай бир амалыңа ишенип алба дейт да. Муқассирин, өзүңдү мындай бир жөнөкөй сез, өзүңдү төмөн сез. Ва аннака лам туаффи мин хаққиллахи алайка мисқала зарра. Сен жасаган иш, сен жасап аткан ибадат Кудай Тааланын астында кыпындай бир эмеге тең эмес. Ушунчалык кыпындай дагы бир даражасы жок анын. Сен жасап аткан иштер ушундай сезим болсун дейт сенде. Сенде ушундай сезим. Бир аз ибадат кылгандан кийин, бир аз окуп калгандан кийин, 1-2 жыл окуп калгандан кийин адамда текебердик ашат. Мен ушунча нерсе окуп калдым. Мен мына китепти окуп калдым. Мен мынтип ибаралар чыгарып калдым деп ойлойт да. Бирок кандай гана иш жасап барба, сен жасаган ошол амал Кудай Тааланын астында бир кыпындай дагы орду жок. Түшүнүктүбү? Ушундай ишенимде бол дейт. Wa annaka lasta bi khayrin min ahadin li annaka la tadri mal khatimatu laka wa lahu.
Анан ушундай бир ишенимде бол, сен өзүңдү башкалардан жакшымын деп сезбе. Өзүңдү башкалардан артык деп ойлого. Анткени сен билбейсиң дейт. Жыйынтыгың кандай болуп бүтөөрүн сен билбейсиң. Жыйынтыгың кандай болуп бүтөөрүн сен билбейсиң. Айтылат го, бейиштик амалдарды өмүр бою жасап барып, акырында бир амалды, тозоктун амалын жасап тозокко кирип кеткендер болот. Өмүр бою тозоктун амалын жасап отуруп, акырында бейишикке кирчү бир амал жасап, бейишикке кирип кеткендер болот. Ошондуктан бул жерде айтат, сен мындай бир мен жакшымын, мен артыгыраакмын, мен жакшыраакмын деп ойлобо, сезбе. Анткени жыйынтыгың кандай болуп бүтөөрүн сен билбейсиң. Башка бирөөлөрдүн дагы жыйынтыгы кандай болуп бүтөөрүн аны дагы билбейсиң. Мүмкүн ал жакшы жыйынтыкты алат өмүрү. Мүмкүн биздики жаман жыйынтыкты алып калат, Кудай сактасын. Ошон үчүн мындай сезим болбосун дейт. Вассалим ли амриллахи таала ва кадаихи. Анан Кудай Тааланын буйруктарына, Кудай Тааланын тагдырына, жазып берген тагдырына моюнсун, өзүңдү тапшыр дейт. Му'такидан аннаху ла якуну илля ма юрид. Бизде ушундай ишеним болуш керек. Ушундай бир башыбызга келип аткан нерселер, тагдырыбыздагы жазылган нерселер бүт баарында ушундай ишеним болуш керек. Кудай Тааланын каалаганы гана болот. Кудай Таала эмнени каалаган болсо, ошол болот. Бизде ушундай сезим болуш керек. Өзүбүздү ушинтип Кудайдын буйруктарына, Кудайдын жазган тагдырына өзүбүздү тапшырышыбыз керек. Ва ияка ан туракиба ахвалан нас. Анан сен муну адамдардын абалын изилдегенден сактан дейт. Жанагы адамдардын үстүнөн бул мындай болсо керек, бул тигиндей болсо керек деп адамдардын абалдарын изилдегендер бар го. Муну мындай амал жасап жүрөт депчи. Ау тураияхум илля бима варада бихи шар. Шариат уруксат бергенчелик гана кара. Башка адамдардын абалы туурасында шариат уруксат бергенчелик гана кара. Чегарадан ашып өтпө дейт да. Вастахдир фи нафсика саласата усул. Өзүңө ушул 3 негизди бекем тут. 3 негизди, 3 эрежени өзүңө бекем тут. Биринчиси, ал-аввалу аннаху ла наф'a ва ла дарара илля минху та'ала. Пайда дагы, зыян дагы Кудай Тааладан деп бил дейт. Биринчи эреже. Башыбызга келип аткан жакшы иштер дагы, зыяндар дагы, пайдалар дагы бүт баары Кудай Тааладан деп бил. Ва аннаху каддара лака ризкан фил азали василан илайка. Эзелтен эле сага рызкыңды жазып койгон. Рызкыңды сага белгилеп койгон. Ошол үзүлүп калбастан уланып сага жетип келет. Кудай Таала ошону тагдырлап койгон. Ушундай ишенимде бол. Биринчи эреже ушул. Биринчи усул, биринчи эреже ушуну бекем карман дейт да. Кээде биздин көз карашта зыяндуу көрүнгөнү менен кээде баягы кыйынчылыкка түшүп калат, кээде ооруп калат, сыноолор келип калат го. Ал анын даражасын көтөрүү же болбосо бир сыноо катары башына салган бир иш болуп калат. Анда дагы бир жакшылык бар деп түшүнөбүз. Анда дагы бир жакшылык болуш керек деп Кудай Таалага ишенебиз. Ат-сани экинчи эреже, экинчи усул муну дагы бекем карман. Аннака абдун маусукун. Сен ушундай бир ишенимдүү бир кул экениңди билген. Маусук сика дегенден чыгат, жанагы ишенимдүү, мунафык эмес, эки жүздүү эмес, жалганчы эмес, маусук, бекем, чынчыл кул экениңди бил. Ва анна маликака лаху тасарруфу фика кайфа ша. Кудай Таала сенин үстүңдөн, Кудай Таала өзү каалагандай башкарат, өзү каалагандай калчайт деп бил. Анткени ал Кудай Таала, анткени ал жаратуучу, кожоюн. Өзү каалагандай иш жүргүзөт, ушинтип түшүн. Кудай Таала каалады деп. Ва аннаху якбуху алейка ан такраха ма яф'алуху маулака аллази хува ашфaqu алейка ва архаму бика мин нафсика ва валидейк. Ва аннаху ахкамул хакимина фи фи'лихи. Өтө бир мындай керемет айтылган сөз экен да. Кудай Таалага жакпайт. Адамдардын ушундай ишке барганы Кудай Таала жактырбайт. Кандай? Адамдар кээде турат дагы ан такраха ма яф'алуху. Кудай Таала жасаган иштерин жаман көрүшөт.
ушунча иш жасасам Кудай Таала мени эле кыйнай берет экен, Кудай Таала мени эле сынай берет экен, менин үстүмө эле балелер жадыра берет экен. Канча аракет кылам болбоду депчи баягы Кудай Тааланын ишини таккыраха жаман көргөндөр болот. Кудай Тааланын ишин жаман көргөндөр болот. Маулака аллази хуа ашфaqu алейка. Бирок Кудай Таала эң мээримдүү, эң боорукер, эң ырайымдуу зат экендигин билип туруп дагы Кудай Тааланын жасаган иштерин жаман көргөн адамдарды Кудай Таала жактырбайт. Анткени Кудай Тааланын мээримдүүлүгү, Кудай Тааланын жумшактыгы, ырайымдуулугу. Бул жанагы балага болгон ата-эненин сезими бар го. Ошонон дагы жумшак, андан дагы артык болот да. Ошентип айтылат хадистердечи. Мээримдүү, ырайымдуу депчи. Ата-эне баласына ошондой ырайымдуу болот го. Бул Кудай Тааланын ырайымын алдында ал мындай болуп калат. Ошончалык ырайымдуу болгон Кудайдын жасаган ишин жаман көргөндөрдү Кудай Таала жактырбайт. Wa annahu ahkamul hakimina fi fi'lihi. Чындыгында Кудай Таала жасаган иштерин эң бир керемет жасаган хаким болот. Падыша болот, башчы болот, өкүмдар болот. Wa annahu lam yurid bizalika alwasil ilayka min ad-darar illa salahak. Кудай Таала эгер башыңа бир сыноо келип аткан болсо, башыңа бир бале түшүргөн болсо, болгону ошол башыңа келген түйшүк менен илла салахак, сенин оңолууңду гана каалады дейт. Сенин туура жолго түшүүңдү да гана каалады. Мүмкүн ошол башыңа түшкөн бир сыноолорду ойлоносуң. Кайсы жерден ката кетирдим, кайсы жерден туура эмес кылдым деп ойлоносуң дагы, мындай бир туура жолго түшүшүңө ошол нерсе себеп болот. Же болбосо сабыр кылган болсоң, даражаңдын көтөрүлүшүнө себеп болот. Эки учурда тең өзүңө пайдалуу болот. Кудай Таала эгер ушундай бир ортодо бир сыноолор түшүргөн болсо, анда ал болгону бизди гана туура жолго салуу, бизди гана түздөө, оңдоо максат кылынган дейт да. Бул экинчи эреже. Үчүнчүсү ас-салису анна дуnya заилатун фаниятун. Бул дүйнө туруктуу эмес, түбөлүктүү эмес, жок болот. Кетет, жок болот бул дүйнө. Ушуну дагы бил. Бул дүйнөнүн өзү жок болот. Бул дүйнөнүн өзү жок болот. Кээ бирөөлөр ушул дүйнөдө жанагы түбөлүктүү кала тургандай чогултуп, жыйынып аракет кылат го. Заңгыраган үйлөрдү салат, же бир мындай бир туруктуу кала тургандай аракет кылат да. Ал адам эмес, дүйнөнүн өзү кете турган нерсе экендигин билген болсоң, анда акыретке басым жасайсың да. Wa annal akhirata atiyatun baqiyatun. Акыйкатта акырет келет, акырет дагы болот. Ошол акырет түбөлүктүү болот. Ошол акырет түбөлүктүү болот. Ошону бил. Ошол 3 негизди өзүңө бекем тут дейт. Wa annaka fid dunya musafirun. Сен бул дүйнөдө бир мусафирсың. Сен бул дүйнөдө болгону бир мусафирсың. Wala budda an yantahiya safaru. Бул дүйнөдөгү сапарың дагы сөзсүз бир күн акырына жетет. Сапарың бүтөт. Wa tasila ila darik. Акыреттеги өзүңдүн ордуңа жетип барасың. Акыреттеги өзүңдүн корооңа жетип барасың, үйүңө барасың акыретте. Сапарың бүтүпчү. Tahtамил машаккати сафари allazi yanqati'u an qarib. Эми сапар деген сапар болот. Кыйын болот. Негизи эле мындай сапарга чыкканда да түйшүктүү болот го, кыйын, адам кыйналып кетет. Эми ошол сапарда жүргөндө сапардын кыйынчылыктарын көтөр, сабыр кыл. Tahtамил машаккати сафар allazi yanqati'u an qarib. Бул жолдо кээде жакындарың кетет, атаң каза болот, энең каза болот, бир тууганың каза болот, досторуң каза болот. Азыр билинбейт, бирок бир аз жашың өткөндөн кийин ошол нерселер көбөйөт. Кадимки жакындарың эле, тең туштарың, чогуу жүргөндөрүң эле кетип баштаганда жаман ойлоносуң, кыйналасың. Эми сапардын ошондой кыйынчылыктары бар. Жакындарыңдан ажырайсың, эс улуңдан ажырашың мүмкүн. Эми ошол сапарда жүргөндө, сапарда баратканда ушул кыйынчылыктарга дагы сабыр кыл. Ушул кыйынчылыктарына сабыр кыл. Wajtahid fi imарати дарика ва ислахиха. Акыреттеги үйүңө аракет кыл. Акыреттеги үйүңдү тургузууга, акыреттеги үйүңдү жасоого аракет кыл.
ва ислахиха, ошону оңдоого, ошону түздөөгө, жаркыратып нурга толтурууга аракет кыл. Иштахид, тырыш, ушуга аракет кыл. Ва тазйиниха фи хазал амадил қалил литатаматтаа биха дахран мадидан била насабин. Ошол кыска убакытта, бул дүйнөнү кыска убакыт деп атат. 60-70 жыл жашай турган болсоң, ошол кыска убакытта сен акыреттеги түбөлүктүү кала турган үйүңдү, ошол ордуңду, түбөлүктүү кала турган ордуңду кооздоп жасалгалап жетишип кал дейт. Бул кыска убакытта көп убакыт жашай турган жериңди кооздоп жетишип кал деп атат. Валлаху субханаху а'лам. Кудай таала өзү билүүчү зат. Ва саллаллаху аля саййидина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи куллама закараху закирун ва гафала ан зикрихи гафилун ва саллама таслиман касира. Аллаху а'лам бис-саваб. Ушинтип китеп дейин кыталат.